Өзүңүздөр мына көрүп, кыдырып чыктыңыздар. Мына жетөгүңүздү карагыла, бүгүнкү акыбалыңарды. Бүгүнкү акыбалы мына могу. Кечээ тартып келдиңерби? Кечээ күнкү акыбал, э? Мына ысык атаны карагыла, кечээ күнкү акыбалы мына. И бүгүнкү мына буякты карагыла. Силер жылына былтыр канча, 550 миллион бюджеттен бергенбиз силерге, мына. 550 миллион сом. Быйыл 600 миллионго жакын дагы алган атасыңар. Профсоюз системасынан. Бул эми элдин акчасы. Биздин кыргыз мамлекетинен силерге барып түшкөн акча. Ошону силер талап, тоноп жеп атасыңар. Бир тыйын салбадыңар, ай. 30 жылда мен эсептеп чыктым, мына бүт финансисттер эсептеп келип мага берди. Колумда турат, керек болсо силерге да берем. 6,5 миллиард сом алыпсыңар. 6,5 миллиард. 6 тыйындык имарат салып койгон эмессиңер, ай. Эмне үчүн 29 эле киши биригип алып эле, анан ошо бири бириңерди башка со стороны койбой эле талашып жана башчы коебуз деп атасыңар? Ким башчысы? Сиз, э, азыр профсоюз башчысы. Башчысы коебуз. Ошол 6,5 миллиардты талап, тоноп жеп жүрүпсүңөр да. Мына болгон секрет ошол экен, талашканыңардын, бийлик талашканыңардын. Кызыл чеке болуп, кабинет талашып, эшигин талкалап, бири бириңердин чекеңерди талкалаганы, мына болгон эле секрет ушул экен мынакей. 6 тыйын салбапсыңар, ай. Эгерде эң жок дегенде ушундайдан бирден коттедж салып отурсаңар дагы, 30 жылда бирден тиги курорт салып отурсаңар да, 30 жылда 30 курорт салып койбойт белеңер. Карагылачы, мынакей. Кайра тескерисинче бүт сатып ийипсиңер. 134 объект сатыпсыңар, ай. 284 объекттен 134үн сатып ийипсиңер. Анын ичинде жалаң жер участоктары бар. Керек болсо медициналык оборудованияларды кошо сатыпсыңар. Рентген аппарат деп жүрөт, каякта бир эме, ошолордун баарын сатып ийипсиңер. Бир курортуңар жакшы иштебейт. Бир курортуңар. Мондай акыбалда турат. Ким келет буга мына? Анан Кыргызстан айтып коебуз, туризм менен өнүксөк болот, биз укмуш туристтерди тоссок болот деп. Киши эмес, могу жерге ит келбейт. Ит киргиз болуп жатат. Кантип туризмди өнүктүрөбүз? Эгер ушу 29 киши эле бири бириң менен ушинтип чабышып, талашып, ичип, жеп, тоноп атсаңар. Мына азыр муну көрүп алгыла, анан эскисин барып көрөбүз аягында. Жатаканасы, чечине турган жери баардыгы. Холодильниги, микроволновкасы, чай кайната турган жанасы, баардыгы условия. Ысык суу, жылуу суу, муздак суу, бүт нерсеси. И душу бар. Билетин сатып алат и кирип кетет, да? Бассейнден чыккандан кийин душ. Лежактары бар. Тетиги немелерде сонун кылып коюптур ана төрт квартал. Үч этаж. Ушуну экспертизадан өткөрүп, Бир корпусту көрүп чыгалы дагы, анан те ылдый эски жагын барып бир көрөлү. Ушундай кандай берген бар? Ванна. Ушундай болуп берген. Мына көрдүңөр, ванна бар азыр жаңы. Азыр тияка барып эскилерин көрсөтөм мен силерге. Эскилер узуп элек, тийип элек. Наркы жак. Дагы жасап койгондору бар экен, э? Атаң бир баягы сындап коюшуптур, а? Мына могу жерде азыр дагы жакшы жасап коюптур. Капкара, баткак буяктар мына тетиги. Капкара. Азыр да мына аяктап коюптур неме менен. Мындай кылып актап койгон турбайбы? Ванналарыңарды да тазалап коюпсуңар. Ваннасы кып-кызыл да. Бүт жагы кызыл полностью. Тазалап коюптур. Мен келгенде эсимде. Сап-сары. Сап-сары болчу. Сап-сары. Ванна экени билинбейт да. Жакшы келип алдыңыздарбы? Эс алдыңарбы? Жакшы эле экен? Жактыбы бияк? Мурункусу жактыбы же азыркысы жактыбы? Албетте азыркысы да. Азыркысы, а? Көрдүңүздөр да силер да. Мына биринчи жолу 3 жыл болду менин бийлик башыма келгени. Биринчи жолу ушундай мынакей илгери болуп турчу эле выездной семинарлар деп, көчмө жыйындар деп. Ушуну биринчи жолу уюштуруп атабыз. Бүгүнкү чогулуштун эң негизги мааниси профсоюз системасы. Эмне үчүн сиздерди чогултуп, өкмөт мүчөлөрү бардыгы турат, премьер министрден баштап вицелер, тиешелүү министрликтер турат, управление бардыгы турат. 21-жылы силер 17-жылдан бери эки бөлүнүп алып чабышып келатасыңар, э? Кызыл чеке болуп, чекеңерди жардыңар бири-бириңер менен, кабинетиңерди талкаладыңар. Биз кийлигишели десек, жок, биз өзүнчө тармакпыз, биз силерге көз каранды эмеспиз дедиңер. Мыйзамыңарды оңдоп бир Жалпы мамлекет үчүн бир пайда алып келчү мыйзам болсун, 29 кишинин эле мыйзамын, кызыкчылыгын көздөй бербесин десе, Евросоюзга чейин кайрылдыңар, дүйнөлүк коомчулукка кайрылды, ызылдаттыңар, кокуй эле кокуй бизди жойгон атат, сойгон атат. А биз тескерисинче ушу мына ушундай кылып бир жаркыратып, жакшынакай жардам берели деген максат менен ошентип кириштик эле. Анан ызылдатып, Евросоюздан бери келип, мага чейин кайрылгандан кийин мен токтотуп койгом. Токтоп тургула, азыр тийишпегиле, болду. Биз ишибиз менен далилдейли, анан кийин анан иш жүзүндө көргөзүп, андан кийин анан булар менен иретке салалы буларды дегенбиз. Мына бүгүн ошол күн келип турат. Мына бүт барыңыздар бул жерде ушу возрастка келип калган эле адамдар турат десеңер, илгертен бери келатасыңар да ушу профсоюзга. Бир мындай патриотизм жок экен да силерде, нөл экен, нөл. Азыр мына Жети Өгүздө, Жалал Абадта, мен өткөндө Жалал Абадка бардым, көрдүм. Ысык Атада кертип кертип жерлерин кошо сатып ийипсиңер. А силердин мыйзамда профсоюздун мүлкү сатылбайт деп турат. Только профсоюздун өзүндө гана болуш керек деп турат. Кантип сатып ийдиңер, мен билбейм. Албетте, бул баарыңарды күнөөлөгөндөн алысмын, бул эми башчылары. Ушул 30 жылда ким келип башкарган болсо, ошол башчылары сатып ийген экен. Мен да бүт кагаздарын кечээ күнү 4 саат отуруп алып карап чыктым баарын. Квартиралар бар экен, аларды сатып ийипсиңер Чолпон Атада. Жерлерин кыркып кыркып туруп сатып ийипсиңер. Кайсы закондун негизинде саттыңар, билбейм. Мына бүгүнкү силердин кылган кылыгыңар. Ошон үчүн мына баарын чогултуп, эми бир жыйынтыкка келелик. Албетте, биз силердин үстүңөргө барып, мойнуңарга минип алалы деп аткан жокпуз. Биз мамлекетибизди туризм менен өнүктүрөбүз, ооба, туура, туризм менен өнүгүшүбүз керек. Эгер туризм менен өнүктүрүш үчүн мына ушундай жакшынакай условиялар түзүп бериш керек да. Ошондо чет өлкөлөрдөн келет. Мына биз эмне үчүн курортторго киришип атабыз? Пансионаттарыбыз да бар мына. Өткөндө төрт пансионатты Өзбекстанга берип деп ызы чуу салып атпайбы? Дагы 15 пансионат бар андай. Каралбай калган. Так эле момундай акыбалда турганчы. Беребиз деп атабыз. Аны да 49 жылга берели деп. Келбейт эч ким. Анткени Ысык Көлдүн тегерегиндеги пансионаттар 3 ай иштейт болгон. 9 ай жабык турат. Ал өзүн өзү акташ үчүн бир 20-30 жыл убакыт керек салган акчаны. А бул курорттор болсо круглый сутки иштейт да. Ал 365 күн иштейт эмеде. Жылы бою иштейт. А бул өзүн бир жылда актап коет, бир сезон менен. Мына азыр уже уккандардын баардыгы ноябрь, декабрь, январь, февралга уже ээлеп алышты уже. Көрдүңөрбү? Ушундай кылса болот эле. Мына Жети Өгүз ушундай иштетсе болот. Ысык Атаны ушундай иштетсе болот. Жалал Абадты ушундай иштетсе болот. Болот да, өзүңөрдүн эле балдарыңар, небере чөбөрөлөрүңөр үчүн калат да булчу. Өзүңөр да барып ден соолугуңарды чыңдайсыңар. Мына пенсионный возрасттарга дагы эле адамдар экенсиңер. Силерден кийин балдарыңар келип эс алат, андан кийин неберелериңер келип эс алат. Өмүр бою мамлекет үчүн, эл үчүн калат. Акыл эстүү эле адамдарсыңар. Ошон үчүн бир эмеге келгиле дагы, мына генпрокурор турат, счетный палата барбы? Счетный палата турат. Полностью текшерип чыккыла. Эми 30 жылдан беркисин текшере албайбыз, 10 жылдан беркисинин баардыгын казып текшерип чыккыла дагы, бүт сатылып кеткен жерлердин баардыгын кайтарткыла. Курортторго айрыкча Жалал Абад, Ысык Ата, Жети Өгүз. Бияктагы андай жок, бул жерде сатылып кеткен жер. Жок. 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 Ошон үчүн баардыгын кайтаргыла. Кайтарып алгандан кийин, анан кийин булар менен кимдерге арендага берип аткан болсо, бүгүн арендага бергениңерди дагы билебиз. Арендага 10 000 сомго берсеңер, чөнтөккө бир 30 000 сом түшүп атат да. Мына ушундай иштеп келипсиңер да. Ошон үчүн бүт баарын юридический жагын карагыла дагы, биз өкмөткө алып туруп, мындай кылып туруп салалы. Мына быйыл 600 миллион сом силерге түшөт. Карагыла, албетте, эмгек акы, коммунальный услугалар болот, командировочный болот, анан путевкага берет да. Башка расходуңар жок да, туурабы? Жок. Мондай эме салбай элесиңер да. Калган акчасын эсептеп туруп, ушундай курортторду оңдотуп, жаңы жаңы курортторду салгыла. Мына ушул жерге болгону бир 150 миллиондон ашык эле сом кетти. А силерге быйыл 600 миллион берилип атат. Ушундайдан үчтү салат элеңер ошого. Ал путевканын акчасы да, путевка. Ну, путевкаларды ким эс алат могу жерге келип? Ким эс алат? Эс алган кишини көрбөй элем эже мен. Путевкага вообще тийбейбиз биз. Вот 30 жылдан бери тийбейбиз. Путевкага тие албай, анан жерлерди сатып. Жок, эми ал дагы эми караш керек, ал эми. Сиздин убакта болгон жокпу? Сиз канча жылдан бери иштеп Мен жок, мен көп жылдан бери жок, мен федерация иштеген жокмун. Федерацияда 15 Жок, канча жылдан бери бул жерде азыркы должностто турасыз? Азыркы жолдо 15-жылы шайландым. 15-жылы 15 отурасыз, э? 2015. Андан кийин кайра 20-жылы шайландым да, мына 20. 15-жылдан Мен болсо өзүм 8 жеңил жылдан өнөр бери жайында отурат төрайым болуп экенсиз. Сизчи, иштедим. сиз канча жылдан бери? Мен 1 жыл 4 ай иштеп. Былтыр келдиңиз, э? Ошо мен да кайра шайландым да, 1 жыл 4 ай вместе иштеп атабыз. Сиз болсо ошо 8 жылдан бери замсызбы? Жок, мен зам болгондо башка председательдерде зам болуп турдум. Жок, ошо башка председатель. Асан Акунов, Бозгунбаев, ана Кызаевда да кайраша. Мен жеңил өнөр жайында Демек, төрайым болуп сиздин иштедим. убагыңызда сатылган экен көп жер. Жок, бул жерде Мен кечээ 15 документтерди карадым. Жок, 15 жылдан бери жок. Бул эми уят да булчу. 39 эле киши баягы курчалып алып, 29 эле киши курчалып алып туруп, анан кийин башка жактан киши киргизбей, анан положениеңерди да, мыйзамдарыңарды өзүңөргө ылайыктап жазып алып эле, анан бир казанда эле 30, 29 эле киши кайнай берген, бул болбойт. Бул жалпы эл үчүн, мамлекет үчүн деп жумшашыбыз керек. Эффективдүү түрдө жумшашыбыз керек сиздерге жумшалып аткан, бөлүнүп аткан акчалар. Мейли, путевкага бересиңерби, анда барып ушундай жерде жакшынакай эс алып кетиш керек. Ден соолугун чыңдап кетиш керек. Эффект болуш керек да, эффект. Ай, ушинтип атат, момундай ит кирбей эс албай калды. Ушуну оңдойлу, келгиле деп өкмөткө кайрылсаңар, өкмөт жок дейт беле. Болот беле? Адам фактору да булчу эми, мисалы. Өзүңөр эле мээңер менен иштеп эле, мындай көңүлүңөрдү таштасаңар, ушул кел, системаны оңдойлу десеңер болот беле? Келгиле, могу 600 миллиондун жок дегенде бир 200 миллионун ремонтко жумшайлычы, путевка бербесек жок десеңер болот беле? Мен ошол жөнүндө айтып атам силерге. А жокпу, алма быш, оозума түш, даяр оокатты бөлүп жеп, бири бириңер менен чекеңерди жарып, акча талашып, должность талашып эле отурбайсыңарбы? Мен ушул жөнүндө айтып атам. Ушуну оңдосоңор болот беле? Мына азыр ошон үчүн чогултуп атам. Оңдогула анын баарын. Келтиргиле иретке. Ушундайларды салып, шарт түзгүлө туристтерге. Эгерде туристтер могу жерге агылып келсе, биздин экономикабыз көтөрүлөт. Анан биз туристтик өлкөбүз деп коебуз. Бир турист келип жатпайт бул жерге. Кантип жатат бул жерге? Мен 2 жыл мурун ушул жерге бир чет өлкөлүк бир инвесторду алып келип алып, өлбөгөн эле төрт чыйрагым калды, жердин катуулугунан калдым. Мен ойлопмун, баягы илгерки союз мезгилиндей таза, бир мындай эмерээк экен деп. Ваннасына кирсем, капкара да. Сары да, сары да эмес, капкара болуп кеткен. Сары, саргарып, карарып, чечинген жери баткак полу. Тамы тим эле капкара диге. Итканадан да эмес. Ошондон кийин, анан кийин барып туруп иретке салгыла десем, бакырып, кыйкырып чыктыңар. Евросоюздан жибердиңер, кат жөнөттүрдүңөр, кокуй тийбегиле аларга, вообще тийбегиле профсоюз. Ошентип эле жыргап жата берсин. Ирип чирип деп эле. Анан ошон үчүн тийген эмеспиз. Болуптур. Биз ишибиз менен далилдейли да андан кийин. Эми мына биргелешип иретке салгыла, положениелерин оңдогула, уставдарын оңдогула, счетный палата менен болсо генпрокуратура, баш прокуратура. Бүт текшергиле, акыркы 10 жылдыкты тез арада 3 айдын ичинде алып чыккыла, жаңы жылга чейин алып келсеңер, андан кийин отуруп алып, кайра чогулуп туруп, Бишкекте кабинетте отуруп алып, анан чечебиз. Кайсы жол менен барабыз, кайсы курортту кандай кылып оңдойбуз, кайсы акчаны ошол жака жумшайбыз, бөлөбүз. Түшүнүктүү, э? Сиз болсо булар менен биргеликте эмесин оңдогула дагы, бөлүнүп аткан акчаны путевкага эмес, биринчи кезекте условия түзүп бергенге кылалы. Бир 3 жыл, 5 жыл ушундай условиялар түзүп берели, андан кийин анан путевка берели. Шарты жок, могу ит кирбеген жерге кантип путевка бересиң? Профсоюз системасындагы дом отдыхтар бирөө дагы электронный вариант эмес, туурабы? Туурабы? Цифровизацияда жок, онлайн система жок. Бул жерге канча место бар, ошону келет дагы клиент келип туруп QR код менен кирет. Кайсы коттедж занят, кайсынысы бош турат, биз көрүп турабыз. Интернеттен эле мен планшет менен ачып алып эле карап турам. Мисалы, мына Ала-Арчаны алдык эле, Ала-Арчадан 3 эсе көтөрдүк. Бир жылдын ичинде. 25 миллиард миллион төгүп жүргөн болсо, азыр 75 миллион алабыз. Мына. Анткени бүт цифровизацияга киргизип туруп, онлайн системада карап отурабыз. Аврора менен Кыргызский взморьени кылып атабыз азыр. Биякты кылдык, дагы кайсы жерлерди кылдык элек. Бүт баары, то есть баягыдай цифровизацияга кирет. Мурункудай урдай албайсыңар мындан кийин. Бир сом бирөө урдай албайт. Бир кишини ашыкчап келип жаткыза албайт бир күн. Тууганын, таанышын, досун, классташын дегендей. Анан эми мындай да, биз жардам эле бербейбиз, колго алабыз силерди. Колго алабыз мындан ары, мынакей мен бекеринен чогултуп аткан жокмун мен силерди. Азыр мен кетемин, калгыла дагы дорожный картаны чийип алгыла. Дальше кандай кетесиңер, ошо предварительно определить этип алгыла. Анан кийин эми конфликтти бастык деп атасыңар, конфликтовать этпегиле бири бириңер менен. 29 киши бири бириңер менен тил табыша албасаңар, неге анда силер кыргыз жаранысыңар анда? Андай бөлүнүп жарылууга барбагыла. Ынтымак бар жерде ырыс бар дейт. Эгерде ынтымактуу болсоңор, мына ушундай ырыс келет. А эгер бири бириң менен кызыл чеке болуп турсаңар, анда поля да келбейт да. Мына моундай эле айтайын. Анан жөн эле кыйын боло бербегиле, мына мен кыйынмын, мен тазамын, анан булар бул бөлүгү таза эмес деп экиге бөлүнбөгүлө. Керек болсо баардыгыңарды шагыратып алып барып туруп, эртең алып барып камаса жарашат. Мына мен кечээ 4 саат карап отурдум документтердин баарын, счетный палатаныкын, башка документтерин, баардыгыңарды камаса. Мына мен ачык эле айтайын силерге, бирок эми анчалык катуулукка барбай эле коелу, бирок иретке келтиргиле. Мунун баарын 10 жылдыгын текшерип чыккыла, карагыла, анан юридикалык жактарын, жерлердин баарын кайтаргыла, курортторго кайтаргыла, сатылып кеткен жерлердин баарын, незаконно саткансыңар анын баарын.